Адахан Кимсанбаевичтин протоколу 275 метрде. Бул 275 метр деле чыкпайт, бул 150 метр чыгат. Аны билип билбей эле сүйлөп атышат. Мына көрдүңөр, мына Бекзат барып 275 метр дейт, дагы бияктагы чоңдор 275 метр дейт. Ал жерде анча метр жок, мынакей, чыныгы ал жерде 150 метр эле бар. Ал 150 метр биздин ушу кыргыз элинин кызыкчылыгына неме чечилген. Ошол мезгилде, мисалы үчүн, Айбалаев губернатор болуп турганда дагы ал жерде тажиктер ошол азыркы светофор коюлган жерге эки жагына таможня коюп коюшкан, анан заправка куруп койду. Сен да жашайсың. Ошону мен ошол жерде, Самарканд жактан болом, ошол жердегини Айбалаев өзү тажиктерге айтып, айта алган дагы эмес, эрки жеткен дагы эмес, заправканы курдуртуп койду. Өзү иштеп Курдурбаш турган керек маалда. эле. Эки жака таможня да куруп койду, колдон эч нерсе келген жок. Анан айласы кетип, мына Адахан Мадумаровдун акылын пайдаланышты. Акылын Уурдадылар. пайдаланышып, акылын неме кылып алып барып, ошол жерден 270 ошол метрди, азыр булар айтып жүргөн далил жок 275 метрди, Адахан Кимсанбаевич өзүнүн өтө билиминин жогору деңгээли менен пайдаланып, билимин биз тарапка чечип койду, тажик тарап менен сүйлөшүпчү. Ага чейин эмне үчүн президенттер чече албай койду? Эмне үчүн губернатор менмин деген азыр пир туткан Айбалаев чече албай койду ошол жерди?